Ассалому алейкум, достор! Намар сайты менен көп эле болду чыгарганыма бул видеолорду. Азыр мен аккаунтка кирип жатам. Бул жерде кандай иштейбиз? Видеороликтерди көрүп иштесек болот. Лайк басып жана ошондой эле комментарий жазганыбызга бизге төлөп берет. Мисалы үчүн, кандай төлөп берет? Эгерде сиздер Кыргызстанда болсоңуздар, анда бир күндө 40 видео көрсөңүздөр болот. Башында 5 секунд, аягында 5 секунд сөзсүз көрүңүздөр, ортосуна жылдырып кетсеңиздер болот. Fly short видеолорду 40 жолу көрөсүздөр, лайк, 20 лайк басасыздар жана 40 комментарий жазасыздар. Ошондо бир күндө 120 рубль толук түрдө иштесеңиздер болот. Мисалы, менде кечээ төрт эле комментарий болуп калган, 15 эле fly жасалган, 40 просмотр болгон. Ошого менде 71,5 рубль эле иштелген. Муну кандай иштейбиз, азыр көрсөтүп берем. Мен чыгарган акчаларымды биринчи көрсөтүп коеюн, анан иштөө жолун көрсөтүп берем. Бул жерде мен чыгарган акчаларым мынакей: 3514 биринчиси, 626, анан 218, 3114, 211, 166 рубль чыгардым бул сайтта без вложения иштеп. А бул отмена болгондор азыркы учурда кыргыз номерлерин привязка кылганда код келбей, вывод болбой атат да. Ошон үчүн мен кыргыз номерин привязка кылган үчүн код келбегенде отмена кылганмын. Код келген учурда түнкү саат түнү же эртең менен 7ге чейин код келип атат, ошол учурда мен чыгарып атам да. А эгерде сиздерде российский номер көтөргөн таанышыңыздар бар болсо, ошолор менен сүйлөшүп алып эле, ошолордун телефон номерин привязка кылып, код барат, кодду айтып койсо эле, сиздин кошелек номериңизге акчасы түшөт. Мисалы, мен азыр эле кызымдын телефонунан акча чыгардым, 290 рубль келип түштү. Андан кийин 166 рубль түшкөн. Мыналардын баардыгы ошол Намарстан түшкөн акчалар. Мына, 211, ар кандай аккаунттардан түшүп атат менде, 440 рубль. Ушулардын баардыгын Намарстан иштедим жана баардыгын лайткоинге алмаштырып, азыр Бинанска которуп атам. 0,12 лайткоин болду, Бинанска түшө элек. 0,12 лайткоинуң, мисалы, Бинанста канча болот, азыр көрөбүз. Эгерде сата турган болсок, 7,77 доллар болот. Бул дегенибиз, 7,77 долларыбыз деле бизге неме менен эсептегенде почти 89 канчадан бештен иштегенде 700 сомдун тегереги болуп атат. 700 сомдун тегерегинде бизге эч ким эч кандай бекер акча бербейт. Бул жерде иштөө абдан жөнөкөй, жеңил. Себеби окуу учурунда тапшырма аткарып атып, иштеп атып, жумуш кылып атып деле иштей берсеңиздер болот. Мисалы, животный деген бөлүмгө киресиздер дагы, бул жерден 10 секунддук видео көрөсүздөр. 10 секундтан ашса жарайт. Эгер 10 мүнөттүк видеолор бар болсо, анда башын көрөсүздөр, анан аягын көрөсүздөр, 5 секундтан. Бул жерде сразу лайк басабыз. Мына, все, бүттү. Эми бул жерге комментарий жазасыздар. Комментарийге мына описанияда турган немени копировать этип барсам болот. Беш сөздөн жогору болуш керек комментарий. Мынакей, комментарийди да жазып койдук. Эми азыр бүгүнкү заработать дегенди басабыз. Бүгүн 21-и. Мына, бир просмотр кылдык, бир комментарий, бир лайк кылдык эле, 3 рубль уже түштү. Fly деген могу болот. Fly дегенди басабыз. Ушул жерден, мисалы, мынаны көрөбүз. 15 секунддук видеоролик болот бул fly. Ушуну толук түрдө көрөбүз. Азыр fly га дагы 1 рубль төлөйт. Ай, жок, эки fly га 1 рубль төлөйт. Мынакей, болду, көрүнүп бүттү. Эми следующий видео дегенди басабыз дагы, дагы көрөбүз буну. Мындан акчасы чыгып атат, достор, ошондуктан иштеп алыңыздар. Fly дын баары 15 секунд гана болот. Эми заработать деген жерден текшеребиз кайра. Мынакей, эки fly көрдүк элек, экөөнүн эмеси түштү. Общий 4 рубль иштеп койдук, көрдүңүздөр. Бир. 15 секунддук видеодон көрүп, 10 секунддук видеодон көрүп, лайк басып, комментарий жазып эле биз ушинтип акча таап иштей берсек болот. Мынакей, мен чыгарган и тапкан акчаларым. Кээде стабильно иштеймин, кээде убакыт болгондо иштейм, ар кандай болуп иштеп жатам. Сиздер, эгерде сиздерде убакыт кеңири болсо, күнүнө стабильно 120 рубль бир аккаунтка иштесеңиздер болот мындан стабильно. Еще реферальный ссылка аркылуу да иштесеңиздер болот, 10% сиздерге төлөп берет, акчасы чыгат. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик, без вложения сайтта иштеп алыңыздар.